Өлкө башчы Садыр Жапаров Балыкчы шаарындагы модулдук үйлөрдү чыгаруучу заманбап ишкананын ишмердүүлүгү менен таанышты. Президентке ишкананын өкүлдөрү курулушунда күйбөгөн, жылуулукту үнөмдөөчү жана экологиялык жактан таза материалдар колдонулган модулдук үйлөрдүн артыкчылыктары тууралуу маалымат беришти. Ошондой эле белгилүү бир технология боюнча жасалган имарат 9 баллдан ашык сейсмикалык жүктөрдү көтөрө алат. Модулдар керектүү коммуникацияларды жана ички жасалгаларды камтыйт. Мындай үйлөрдүн баасы ачкычка тапшыруу базардагыдан бир топ төмөн. Ишкананын кубаттуулугу өндүрүлгөн тетиктерди экспорттоого да мүмкүндүк берет. Садыр Жапаров ишкананын аймагын жана өндүрүш линияларын көрүп чыкты. Мамлекет башчысы мындай практикалык жана арзан турак жайларды өлкөнүн баардык аймактарында, анын ичинде жетүүгө кыйын аймактарда каалаган мезгилде тезирээк курууга болоорун белгиледи. Модулдук үйлөр ротация менен республиканын башка аймактарына которулган райондордун акимдери, судьялары жана башка мамлекеттик кызматкерлер үчүн кызматтык турак жай катары пайдалануу пландаштырылууда. 9 баллов на землетрясение и 400 килограмм давления воздуха на квадратный метр получается. Мы еще вдобавок усилили эти дома, и эти дома можно, допустим, в холодных регионах еще утеплять в два раза, допустим, если слишком холодные. 400 килограмм снега выдерживает крыша на квадратный метр у нас. Потолки это идет ОСБ, ОСБ, сверху тоже утепляется, и снизу мы подвесной потолок делаем. Ассалам алейкум, урматтуу биздин жалпы мекендештер, ошондой эле мусулман бир туугандар жана Тынчтыкбек Бобоевич YouTube каналынын подписчиктери, саламатсыздарбы? Сиздер менен биргеликте Тынчтыкбек Бобоевич YouTube каналынан экинчи розыгрышка старт берилген. Андай эмесе, видеону толук көрүп бүтүп, бирден класс басып, достор менен поделиться кылып, бирден билет алып, өз ооматыңызды сынаганды унутпаңыз. Биздин экинчи розыгрышта главный приз болуп Москвадан однокомнатный квартира, эки машина, ошондой эле 3 700 000 акча конверттерге бөлүнгөн. Эки конвертте 500 000 рубльден, 100 конвертте 10 000 рубльден, 200 конвертте 5000 рубльден. Жалпы призибиздин саны 507 дана. Эң көп билет алган адамга 100 000 рубль подарка. Экинчи турдан бир билет алсаңыз, биринчи турдан бир билет кошуп беребиз. Жалпы билетибиздин саны 3200 дана. Билеттин баасы 3000 рубль. Билет алуу үчүн экрандын астына WhatsApp жана Сбербанкка кошулган телефон номерди калтырып кетебиз. Сбербанктан акчаңыздарды которуп, жеңиздерди WhatsAppтан жиберип койсоңуздар, сиздерге бир сутканын ичинде ооматтуу билетиңиздер барып калат. Ошону менен бирге достор менен поделиться эткенди унутпаңыздар, себеби сиздер аркылуу кимдир бирөө квартира утуп алуу мүмкүнчүлүгү бар. Ошол мүмкүнчүлүк бүгүн сиздин дагы колуңузда. Ошол мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, бир билет алып, сөзсүз оомадыңызды сынап көрүңүздөр. Баарыңыздарга ийгилик, баарыңыздарга оомат! Заманбап.kg тартуулайт. Капыстан кезиккенде сенендик сезилгенде көңүлүм жайнай түштү кумарлуу көздөрүңө. Элесиң эстен кетпей, алсызмын сага жетпей. Туулуп өскөн айылыма баргым келди, мээрим толгон көз карашты көргүм келди. Ата энемдин эркелетип айткан сөзүн кайра кайра кайталатып уккум келди. Жылдар агып, мезгил билинбей.